Almazbek Beşinalıcığım. Hayt koysu bu. O. Online kaçan bütüt bizde. Sebep al büt na ateyne büt sura atat. Менден да сурап атат. Рахмат асасыз. Аябай бизге кыйын эле болуп атат балдарды окутканга. Мугалим менен бир саатта бир сабак окуса, бир мен мына өзүмүн балам менен бир сабакты мен 2-3 саат жазайм. Себеп мен аны өзүм окуп, ага түшүндүрүп, андан сурап, ошонтуп атып 2-3 саат кетип атат. Анан дагы бир суроом бар эле, суроо эмес, ошо сизге сунушум бар эле. Мугалимдер программа берип атканда, булар баягы задание берип атканда, балдарга ушундай берет экен да, балдар мектепте окугандай эле да. Какой-то бир мындай скидка кылбайсыңарбы? Хотя бы жарым пайызын берсин да. Биз жетишпей атабыз чын эле. Байкуш балдарыбыз уже сабак окуйбуз дегенде эле бүттү. Үйдө уруш, тытыш болуп атат. Рахмат. Ал эмес, балам эмес, мен качып атам уже сабак жазагандан.